Ассалому алейкум, достор! Бүгүн сиздерге Дордой базарындагы эң арзан болгон чоң үйгө керектелүүчү буюмдар, ушуларды тартып, баалары менен көргөзүп, телефон номерлерин калтырабыз. Байланышып, сүрөттөрүн, видеолорун көрүп, заказ кылып, ушул жактан алсаңыздар болот. Баалары аябай жакшы, интернет магазиндерден, базарлардан алганча биякта оптом баада алып, арзан акчаны эконом кылсаңыздар болот. Азыр эмелерди көргөзүп беребиз. Азыр кичинекейлери эле. Так. Мойка берсеңиз. 8,5 сом, 100 бар. Пушкалар бар экен мындай. Мынакей, мондай компрессорлор да бар экен. Ар кандай размерде. Баалары канчадан болуп калат э? Компрессорлордун баалары разный, литражына жараша болот да, шумный, бесшумный. А негизи бул жакта тургандардан эң эле кичинекей 30 литровый болот. 7,5 сомдон турат баасы. А 100 литровыйлар бар, андан кымбатыраак. Смотря эмнеге иштетет, ошого жараша болот да. Могу эмелериңиз, шуруповерттер? Шуруповерттер 1,5 сомдон жогору. Тоже по качеству жараша болот. Жакшылары десеңер, 5000 сомго чейин шуруповерт алсаңар, по качеству мыкты да. Балапау. Автомойка. Автомойкаларбы? Азыр сезон жок да, ушулар эле бар да. Негизи 5000 сомдон профессиональный мойкага чейин кете берет да булар. Батареечный, электрический, трехфазка, полный бар. Булар пылесос 20 литрден, бул жерде турган данный время 60 литрге чейин бар. Полный двойной фильтр, пушка, трехфазка. От фирма Рольф. Канча квадрат деме? Алдыгы 9 киловаттыгы 100 квадрат метр, а бул 30 киловаттыгы 200 квадрат метрге чейин жылытып берет. Наркысыныкы 12 500 сом, 30 киловаттыкы 18 500 сом. Ооба. Бензопилалар 4000 сомдон жогору турат. Бензиновыйлар 4000 жогору, а электрическийлердин эң эле мыктылары 5000 сомдон турат. Арзандарын алам десеңер, 3000 сомдон да. Балапау. Электроинструментке эмне керек болсо, стройкага полный эле бизден алсаңар болот да. Магазинден, складта кичинекей нерседен чоң нерсеге чейин полный каралган. Канча сомдон башталат ошондо эмелер? Болгаркалар, дрелдер? Булар почти бирдей эле. Дрелдер 1,5дан жогору, болгаркалар 2ден жогору. Дрелдер 1,5дан жогору экен. Болгаркалар 2ден жогору экен. Ошондой эле сваркалар мынакей түрлөрү жыйылып турат. Каалаган түр. Однофазка. Трехфазка, однофазка, лазерный сваркалар да бар экен. Лазерный кандай болуп калат ошондо? Интернетте суунун ичинде ошолор бар да. Барбы? Канча? 8000 доллар. 8000 долларбы? Заказ берсеңиздер болот экен да. Суунун ичинен дагы сварка кылган эмелерден. Так, значит, силерде бүт барысы бар экен, а, техниканын? Электроинструмент полный бар да, электро, бензин. Башка магазиндерден арзан. Оптовый баштан кылып беребиз. Оптом баада алсаңар болот экен да. Азыр жигиттин номерин калтырып коебуз. Керек болсо байланышып, видео обзор кылып көргөзүп берет да. Эме кылсаңар болот мынакей. Булар эмнелер болуп кетти? Насос үйгө жанагы напор асылометр, ушулар кошулот да. Канчадан башталат бул насостор? Булар разный, 2000 сомдон жогору. 2000 сомдон жогору экен. Бар, ошого жараша да. Бүт түрлөрү бар экен. Крокодил, улитка дейт. Түрлөрү бар. Витринада азыр полный бул жакта иштетилген товарлар эле турат да. А жаңыларын алам десеңер, башка витрина алам десеңер, полный складта каралган алар. Барысы бар экен. Эгер заказ кылам десеңиздер, WhatsApp номерге жазсаңыздар болот же чалсаңыздар болот. Полный видео обзор кылып берет. Азыр телефон номериңиз? Телефон номери 505 91 92 03. Ушул номерде WhatsApp, полный жанагылар. Ушул номерге кайрыла бересиздер. Арзан баада, сонун. Урматтуу достор, ушу каналды колдоп, лайктан басып, подпискадан таштап, колокольчикти күйгүзүп, комментарийге жазып коюңуздар. Кандай нерселерди тарталы, кандай нерселерди тартып чыгаралы, кандай нерселер кызык сиздер үчүн, жазып, комментарий калтырып коюңуздар.